Мен 44-үнчү мектепте ошо октябрда сүйлөшүп ошо иште баштадым. Иштей баштадыңыз беле, канча болду иштегиңизге? Иштегениме 3 жаштагы уулун жана 4 жашар кызын бычактап өлтүрдү деген эне тергөөчүлөргө Борбордогу номер 44-үнчү мектепте англис тилинен берген мугалим экенин айтып жатат. Ал күнөөсүн толук мойнуна алганы менен эмне үчүн өз канынан жаралган наристелердин өмүрүн кыйганына өзү да түшүнбөйт. Милициянын маалыматында 34 жаштагы келин балдарын алгач дары берип уктатууга аракет кылган. Бирок анын ою ордунан чыкпай калганда 3 жаштагы уулуна 6, 4 жаштагы кызына 2 ирет бычак урат. Шаардык милициянын маалымат катчысы Олжобай Казабаев буларды билдирди. Өзү болсо ошол Бишкек шаарындагы номер 44-үнчү мектепте англис тилинен сабак берүүчү мугалим болуп иштеп жүргөндүгү аныкталган. Кызына жанагы кичине уктатуучу сыноптордуна дарысын берип уктап, ал эми ошол Чыңгызга дагы дары берейин дегенде Чыңгыз дарыны ичпей ыйлап болбой койгон. Ошол маалда өзүн ошол ашканадагы бычагы менен алып туруп 6 жолу көкүрүп сай кылганын айтып берген. Андан арысы кызы уктап жатканда кызына 2 жолу бычак сайып калгандыгы аныкталды. Чиедей 2 баласын бычакта өлтүрдү деп шектелген аялга кылмыш иши козголуп, учурда убактылуу кармоочу жайда кармалып турат. Ал көрсөтмө берип жатып, мурда 2 ирет психикалык ооруканага жатып чыкканын жана балдарын өлтүрөм деп мурдатан эле мерчемдеп жүргөнүн айткан. Казабаев кошумчалагандай, кылмышка шектелген аял ушул жылдын октябрына чейин кантта мугалим болуп иштеген. Күйөөсү базарда жүк ташуучу машина айдайт. Ушул тапта психикалык жактан оорулуу адамдын мектепте кандай ишке орношуп калганы коомчулукта бүйүр кызыткан талаштарга жол ачты. Билим берүү министрлигинин маалымат катчысы Амантур Акматов өз балдарына кол салган мугалимдин кандайча ишке киргени териштирилип, күнөөлүүлөр жазасын алат деп ишендирип жатат. Ошо биз тараптан иштер жүрүлүп атат. Себептерин биринчи аныкталып атат. Андан кийин комиссия түзүлүп, бардыгысы регламентке ылайык жүрөт. Тиешелүү адамдар сөзсүз жоопкерчиликке тартылат. Эмне себептен жумушка алынган ал мугалим? Кандай болгон? Балдарды коргоо лигасынын башчысы Назгүл Турдубекова жазга жакын психикалык жактан жабыркагандардын оорусу күчөөрүн, андыктан мындай адамдарга көзөмөлдү күчөтүү керектигин айтууда. Мыйзамды карасак, негизи психологиялык жагынан оорчан адамдар деген алардын укугу барды иштегенге. Бирок деген алар жергиликтүү врачтардын алдында көзөмөлдү болуш керек да. Үй бүлөсүнө барып мындай карап туруш керек болчу да. Себеби мына азыр жаз болуп атпы, жаз сезонунда дагы мындай оорулар башталышы мүмкүн да. Ооруган адамдардын эмелери козголуп баштайт да мындай психологиялык ден соолуктарычы. Анткен менен билим берүү тармагынын адистери психологиясы жабыркаган адамдардын мектепте сабак бериши мыйзамсыз экенин баса белгилешет. Алардын пикиринде өз балдарына кол салуудан кайра тартпаган адамдар өзгөлөргө да коркунуч туудурбайт деп эч ким кепил боло албайт. Улан Эгизбаев, Азаттык, Бишкек.